Саламатсыздарбы, урматтуу достор, урматтуу замандаштар! Бүгүн биз сиздер менен Ютубтан кантип видео көчүрүп алса болот, ушул видео көчүрүү жөнүндө кеп кылмакчыбыз. Ютубтан видео көчүрүү үчүн биз Ютубка киребиз. Мына, азыр мен Ютубтамын. Ютубтан кандайдыр бир роликти же видеороликти таптыңыз дагы, мына ошол роликти сиз өзүңүзгө көчүрүп алуу максатында издейбиз Ютубтан. Мен азыр бул жерден «красивый почерк» деп, эң сулуу жазылган кол жазмаларды издеп көрдүм. Кыска роликти көчүрүп алуунун жолун көрөбүз. Мына, достор, биз сулуу жазылган почерк жөнүндө роликти таптык. Бул жерден биз «Поделиться» деген бөлүмдү, бул жерде турат, ошону басып алабыз. Басып алсак, астында ушундай кайсыл социалдык тармакка, кайсыл жакка бөлүшөсүз деген чоң көп эмелер чыгат. Бул жерден «Копировать ссылку» деп турат, ушуну басабыз. Уже скопировано у нас. Эми Ютубтан чыгып кетебиз, Google Хромго барабыз. Эми, достор, ушул жерге Google Хромго кирип туруп, «Скачать видео с YouTube» деп чыгат. Мынакей, чыкты. Мынтип биз издесек, «Скачать видео с Ютуба» деп чыксак, дароо эле бизде «Скачать видео и музыку с Ютуба бесплатно save from» деп чыгат. Мына, ошол save from го киребиз, «Укажите адрес» деген жерге келебиз. Ушул «Укажите адрес» деген жерге келебиз. Келип басып турсак, жанагы биз издеген Ютубтагы видеобуздун ссылкасы ушул жерге копировать эткенбиз да ссылканы, ошол ушул жерге вставить этип коюп алабыз. Мынакей, чыкты, достор, издеп атат. Мына, бул биздин чыккан видеону «Скачать» деп астында турат, муну басабыз. Мынакей, жанагы биз көргөн видео бул жерден скачать этилип жатат. Мына, көргөнүңүздөрдөй, скачать этилди, «Открыть» деп чыкты. Эми муну ачып көрөбүз. Мынакей, биз азыр скачать эткен видео ролигибиз ушинтип скачать этилди. Эми муну биз сиздер менен галереядан текшерип көрөлү. Мынакей. Мына, биздин скачать этилген видеобуз биякта загрузка файлдарга кирип калып, кирди, түштү. Азыр көрөбүз. Мынакей, азыр мен башынан көрсөтөйүн, каяктан тапсак болот. Скачать этилген видеобузду биз бул жактан, «Мои файлы» деген жерден дагы тапсак болот. Мынакей, менде азыр бүгүнкү скачать этилген видео төмөндө турат. Мынакей, видеоплеер менен ачып көрсөк болот. Мынакей. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат, саламатта калыңыздар.